Салам, достор! Бүгүн мен сиздерге эң жакшы бир сайтты көргөзө кетейин. Бул сайтты көрүп, аягына чейин видеону көрүп, полностью обзорду түшүнө кетиңиздер, достор. Бул сизге кереги тиет. Мен сиздерге ушул эң жакшы акча табуу үчүн сайтты айта кетейин, достор. Бул жерден акча табуу үчүн биринчи эле ушул продуктты алабыз, достор. 650 сомго алабыз. Бул 650 сом, достор, 100 күн иштейт, 46 сом берет күнүнө. Ошондо 100 күндүн ичинде 4600 сом табасыздар, достор. Бул жерде ар кандай баадагы велосипеддер сатып алсаңыздар болот. Мисалы, бул жерде 8000 алсаңыздар, күнүнө киреше 640 сом, 100 күндүн ичинде 64 000 сом чыгарып берет, достор. Бул жерден акча табуу үчүн биринчи акчаны толуктайбыз. Толуктоо үчүн «Толуктоо» деген жерди басабыз дагы, 650 сомдон башталат. 650 сом басып, «Банк Pay» дегенди басабыз, достор. Ушул номерге салабыз. Салгандан кийин ушул кодду жазабыз. Бул жерде турган бул кодду жазгандан кийин төмөнкү жерде чекти жөнөтөбүз, достор. Скриншот кылып, чекти жөнөткөндөн кийин «Мен төлөдүм» деген жерди басабыз. Төлөгөндөн кийин сиздерге бул 20 сом деп турбайбынбы, бул жерде ошонун ордуна 650 сом болуп түшүп келет, достор. Андан кийин бул жерде продукт алабыз, достор. 650 сомго сатып алабыз, достор. Мынакей, ушуну «Сатып алуу» дегенден кийин бул сатып алынган велосипедибиз бул жерге келип түшөт. Бул жерде күн сайын 46 сом алып турабыз. Алган акчабыз 60 сомго жеткенден кийин бул жерде «Акча алуу» деген жер бар, ушуну менен чыгарып алабыз, достор. Биринчи аты жөнүңүздү сурайт, ошону жазасыздар, достор. Андан кийин бул жерге сумманы жазасыздар. Канал кошуу дейт, бул жерге банкты кошобуз, достор. Атымды бир любой жазып берейин. Бул жерге 996 менен баштап жазабыз да, «Албеттени» басып, кошуп, андан кийин бул жерге номер жазабыз, канча сом чыгарабыз. Андан кийин бул жерге тандайбыз, жанагы «Акча алуу» деген жерди басып коебуз. Болду, ал акчабыз чыгат. Ал акчаларды кайсы жерден текшеребиз десеңиздер, төмөнкү «Меники» деген команданы басып, бул жерде «Капиталдын кыймылы» деген жер бар. Ушул жерден текшерип турасыздар, канча сом толукталды, канча сом алынды. Дагы бир бонусту алыш үчүн, достор, бул жерден төмөнкү оң капталда «Каттоо» деген жерди бассабыз, күнүнө 15 сом берип турат, достор. Мына, 20 сом болчу, азыр көрөбүз, достор, канча сом болот. Мынакей, 35 сом болуп калды, достор. Дагы лотерея ойносоңуздар болот бул жерден. Андан кийин бул жерде командага кирип, бул жерден өзүңүздүн шилтемеңизди жөнөтүп иштесеңиздер болот. VIP 1, мисалы, 1000 сом салса бир киши, сизге 200 сом түшөт. VIP 3 болсо, 1000 сом салса, сизге 300 сом түшөт, достор. Акчанын баарын ушинтип оңой эле чыгарып аласыздар, достор. Бул жерден тил башкача болуп калышы мүмкүн, португальский дагы башка. Ошондуктан төмөн жогорку оң капталдагы ушул жак менен тилди кыргыз тили кылып алыңыздар. Бул жерден болсо акча алып которуп, ушул сыяктуу иштерди кылсаңыздар болот. Дагы кандай болот, дагы көрө кетебиз, достор. Комментарийге, описанияга жазып, сиздерге ссылка калтыра кетем. Ошол жерге кирип, катталып иштей берсеңиздер болот.